Алайкуу өрөөнү Ош облусунун климаты эң катаал аймагы. Оштун борборунан 250 чакырым алыскта турат. Деңиз деңгээлинен 2500 метр бийиктикте турат. Чек ара аймагы Кытай Республикасынын Кызыл Суу автономдук облусу менен 162 чакырымда чектешет. Кезегинде Москваны солк эттирип турган айылдын тургундарынын жашоосу туурасында алдыда кеп кылабыз. 6 айлап кыш болгон өрөө дыйканчылыкка ыңгайсыз, андыктан тоонун эли мал чарбачылыгы менен гана алектенет. Анын санына эмес, сапатына маани беришет. Ар кандай породаларды алып келип көрдүк, алардын эми басымдуу бөлүгү Алатоо породасына өтүп атабыз. Өзүбүздүн порода экен. Бул эт багытына дагы кичине кетет экен, сүт десек сүткө дагы жакын экен. Сүт багытына өтөлүк десек бизде сүт иштетүүчү заводторубуздан бир кыйла алыс турабыз. Катаал шартка көнгөн элеттиктер мал жандыгынын жем чөбүн, өздөрүнө керектүү тамак аштын корун 3-4 айга жетерлик алдын ала камдап алганга көнгөн. Бузулуучу мынага окшогон товарларды жумасына алып келип турабыз. Себеби булар суроогуна карап туруп алып келебиз. Анан жана бузулбай турган майларды, сахарларды, картошка, пиязга окшогондорду 3 айлык кылып камсыз кылабыз. Үстүнөн турба жарылып, мына жерден суу түшүп атат. Мен муну акимчиликке, депутаттарга кайрылып атып, ушул убакка келдим. Алыс аймак үчүнбү же жолдун татаалдыгынанбы аймакка көзөмөлдөөчү органдардын колу жетпей жаткан сыяктуу. Пайдаланууга берилгенине 6 жыл боло элек жаңы мектептин жылуулук куору эвак керектен чыккан. Четинен жарылып жаткан куурларга ремонт жүргүзүлгөн учурда мектеп окуучулары суук класстарда билим алууга аргасыз. Соц объектинин курулушу үчүн мамлекеттик бюджеттен 87 миллион сом жумшалган. Суусун төгөбүз, кыйналабыз, кыйынчылык мага эле келет. Бардыгын мен айтат да, мен айтайын десе жетекчилер силер айтпагыла дейт. Эмне кылыш керек? Кимге даттанам? Эми ушуну Садыр Жапаровго айтып койгулачы өзү менен. Эми мен азыр кет десе иштен азыр дагы кетем. Мына ичи суу өткөндө ошо давление көп. Дагы бир сапатсыз курулуштун айынан аймак эли 3 жылдан бери ичүүчү таза суусуз отурат. Мамлекеттин каражатына 32 миллион сомго курулган таза суу долбоору өз ишин актаган эмес. Көгарт айылына тартылган 9 чакырымдагы суу куору минтип кургап турат. Мынандай шишип кеткен, тоңгон, жарылган. Мыналар иштей калган мынандай. Анан кийин мына гребенкалар койгон. Буларды биз айтканбыз болбойт десек, кайра эле булар да иштен чыккан. 100% азыр ушундай иштебей токтобойт. Ал эми агартуунун негизги көрсөткүчү болгон айылдык китепканада балдар үчүн китептер жетишпейт. 80% союздун тушунда жарык көргөн китептер түзөт. Күн суук, каникулга чыкканда балдар сыртка биртке чана тебишет, карга ойношот. Андан кийин үйдө китеп окуш керек. Ошого мен жомок китептерди суранат элем. Муктаждыктарга карабай чек аралаш айылдын жаш муундарынын илим билимге ынтызарлыгы күч. Коңшу айылдарга бир нече чакырымга жөө каттап окуган балдар бар. Аймакта 2 балабакча, 3 мектеп иштейт. 1 километр жерден келип барып эле окуйбуз, үйүбүз алыс. Биз кышындасы кар оор жаганына карабай барып келип билим алып окуйбуз. Биз келечекте кыргыз элине жараган жакшы чыккан жигиттерден болгубуз келет. Кыштын келиши менен аталган аймакта кар көчкү кырсыгы байма-бай каттала баштайт. Негизи эле Мырзаке Каракулжа Алайкууна жолунда жылдын 4 мезгили тең жол жүрүү үчүн кооптуу деп белгиленген. Жалпысынан аталган жолдо 20 кар көчкү кооптуулугунда жер болсо, бул кыш күндөрү 70-80 чейин көбөйөт. Ал эми таш кулоо кооптуулугундагы 9 участканын эрте жаз менен кеч күздөгү жаан чачындан улам алардын саны 30га чейин көбөйөт. Алайкуу айыл аймагында 6 айыл 6,5 миңге жакын калк жашайт. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Алатоо 24, Ош облусу.